Атсыңарбы, балдар? Кандай эс алып келдиңер? Баардыгы жакшыбы? Бүгүнкү өтө турган темабыз — кыш мезгили. Бизде канча мезгил бар? Туура, бизде төрт мезгил бар. Азыр күз мезгили. Күз мезгилинде мөмө жемиштин баардыгы бышып, бак дарактар сары болуп калган мезгил болот. Бүгүнкү темабыз — кыш мезгили. Кыш мезгилинде эшиктин баардыгы апапакай болуп, дарактар дагы аппак болуп калган мезгил болот. Силерге окшогон балдар сыртка чыгып, кар кеше жасашып, жылгаяк тебишет. Кыш мезгили жөнүндө табышмактар, ырлар аябай көп. Мен силерге бир табышмак айтам. Ийнеси жок, жиби жок, тереземди саймалайт, тызылдатып эрте кеч бети колумду аймалайт. Бул эмне, балдар? Туура, бул аяз, балдар, азаматсыңар. Кийинки сабакка дал ушундай табышмактарды, ырларды жаттап келгиле, балдар. Саламат.